Жашоодо таза жолду танда. Мүмкүнчүлүк келет ар бир жанга. Өзүм дебей, бул өмүрдө күйүп, эмгегиңдин элиң үчүн арына. Жалкоо болбой, кайрат күчүң барда, чоң жарыштан, сапарыңдан калба. Жашоодогу жеңиш ошол экен, пайдаң гана тийсе ар бир жанга. Ассаламу алейкум, урматтуу Кеңеш айылынын тургундары жана ошондой эле менин тага журтум! Амансыздарбы, жакшы отурасыздарбы? Сиздер менен бүгүн ушул жолугушо турганыма абдан кубанычтамын. Биринчиден, эми ушул ар дайым ушундай жакшылыктын үстүндө, жакшы ушундай ачылыштардын үстүндө көрүшүп жүрө берели. Эми мен бир аз токтоло кетсем бул иш чара боюнча чындыгында ушул Кеңеш айылынын ушул жаштары, жаштардын ушул лидери жана ошондой эле ошолордун бир агалары менен бизге ушу 2 жыл мурда кайрылышкан. Ошонун башында ушул Актилек, Бактияр, ушул биздин досторубуз жана ошондой эле бул жерде Бекболот деген агабыз отурат, Урмат деген агабыз отурат. Ошолордун демилгеси менен сүйлөшүүлөр болгон, ушул жерге баштап жатабыз деп. Биз ушул күнгө чейин бул үчүнчү мини футбольный полябыз, ушу үчүнчүсү. Буга чейин да экини салганбыз жана мындан кийин да сала беребиз Жапалак айыл өкмөтүнө, шаарга, баардык жерге. Ушулардын демилгеси менен болуп, ушул жер ачылып отурат. Ушул сиздер ушундай жакшы, ушундай балдар ушул денесин чыңдап, ушул жерге келип, футбол ойноп, топ тээп, өзүнүн денесин чыңдай турган жер болду. Жакшы, сиздерди баардыгыңыздарды куттуктаймын. Эми бул Кеңеш айылы боюнча айтып кетсем, мен бул жерде жыңайлак чоңойгонмун. Кичинемде ушул жерге келип, тайтамдын үйүндө жүрүп, ушул жерлерде жүрүп, өзүңөр билесиздер, ушул Наркөйүздө жакшы чоңураак арыбыз бар эле. Ошол жерде ушул балдар менен чөмүлүп, чогуу жүргөнбүз. Бул жердин көйгөйлүү маселелерин мен баардыгын жакшы билем. Жана ошондой эле азыр жогоруда биздин ушул айыл башчыбыз айтып кетти, бул жерге бир эле бул эмес, мындан сырткары да бала бакча, аянтчалар куруш керек деп. Ошолордун баарын толук, кудай кааласа, биз киришип, аягына чыгарабыз, кудай кааласа. Андай эмесе, ушул биздин ушул футбол ойной турган командалардын баарына ийгиликтерди каалайбыз келечекте. Ушул жерде, урматтуу аксакалдар, сиздер дагы жаш, мындай карып калып дебестен, жаштыкты эстеп келип, топ тээп турсаңыздар жакшы. Бул ден соолук үчүн да жакшы. Өзүнчө команда болуп, ардагерлер командасы болуп, жаштарыбыздан өтүп кетсеңиздер да болот. Ошо ар дайым убактыңыздар болгондо ушул жерге келип, ушул ар дайым өзүңүздөрдүн ушул жаштарга болгон жакшы насааттарыңыздарды айтып жана ошондой эле ушул жерге топ тээп турсаңыздар да болот. Жана ошондой эле биз дагы ушул жерге куруп келбестен бир аз ушул белек ала келдик эле, ушул жерге тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Жана ошондой эле бүгүн футбол ойноп жеңүүчүлөргө дагы өзүбүздүн өзгөчө белек бар, ол конверт аркылуу берилет баарыңыздарга. Рахмат. Ассаламу алейкум. Алла Таала мүмкүнчүлүк берип ушу. Ассаламу алейкум, урматтуу. Ушул Ыхлас кичи анчасына куш келипсиздер баардыгыңыздарды.